Андықтан туылған күнүнү жубайы куттуктап атса, балдары куттуктап атса, бул керемет да. Сертеңде демек ал бактылуу үй бүлө. Ал жубайына, жолдошуна болгон мамилеси да. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракат. Кымбаттуу кыргызстандыктарым, мекендештерим, жандарым, урматтуу планетабыз, ден соолуңар жакшыбы? Дагы бир жолу куттукташа берели. Хадистерде жазылган, канчалык көп саламдашсаң, Аллах Таала ошончолук берекесini, кутуну бере берет депчи. Бүгүн биздин самолетубуз 1500-чү Boeing самолетубуз нарында аэропорт курулду дейт, болгондо да Атбашыда. Атбашыга конуп жатат. Атбашыда биздин сулуу жигитибиз бүгүн бул жарыкчылыкка 40 жыл мурда келген экен. Андыктан ах, чиркин, кандай жигиттин гүлү. Жигиттин гүлүнүн кыздын гүлү куттуктап атат. Жакшынакай үй бүлө. Андыктан биздин самолет Нарын облусуна караштуу Атбашы районунун Атбашы айылынын тургуну менин жолдошум Токтакунов Мирбек 10 августта туулган күнү эле. Эми өтчү дагы эчтеке эмес. Лучше поздно, чем никогда дейт. Бере бериңиздер, кымбаттуулар, куттуктай беребиз. 40 жаш жалындуу курак кут болсун, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болуп, биздин балдарыңдын, бир туугандарыңдын маңдайында бар бол. Көп жаша дейт. Балдарыңдын жакшылыгын көр. Ишиңе ийгилик, жаным. Экөөбүз бирге бактылуу карлык өткөрөлү. Деп жубайы Нуриса жана балдарың Санжар, Шамил, Раяна, Эллада дейт. Кандай бактылысың, Мирбек. Шилекейим алып кетти. Бирок меники таза шилекей да. Ошондон ушундай биздин кызыбыз өзүнүн жолдошуну куттуктап аткан соң башка үй бүлөлөр дагы ойгонгула. Ушундай эле жөнөкөй эле нерсе да, туулган күнүң менен жаным деп койгон нерсе. Теге унчукпайшы мүмкүн жолдошуң, бирок ички дүйнөсү толкунданып мындай болуп кубанат да. Андыктан Мирбек, Нуриса өмүрлүк жарыңдан сага белек. Аны аткарат Абдымалик Шерматтын үй бүлөсү Айнагүл Аббасова атындагы кайрымдуулук фондунда ачылган шоу YouTube шоу каналы. Бар болуңуздар, биздин каналга каттаныңыздар, жазыңыздар, лайк басыңыздар. Мирбекти баарыбыз шоу куттуктайбыз. Мирбек, туулган күнүң менен кеттик, кош жылдыздай жана бергиле.
туған күнің менен бар бол, көп жаша.